Садыр Жапаровду да колдойбуз, анткени анын сөзү чыккандан берки элге карата болгон эмеси жакшы болуп атат. Эми мурунку иштеген эмелерди көрдүк да, депутаттарды көрдүк, жалаң эле өздөрү үчүн бүт эле баягы эле. Азыр Талас областы 95% Садыр Жапаров Дуложоевичти колдойт, анткени биз деген карапайым элбиз. Карапайым элге ушундай жакшы маалыматтарды, жакшы иштерди кылып атыр. Мына чыгып келип эле кандай иштерди көрсөтүп атат. Буга чейин бир да президент кылган эмес. Азыр айтып аткан сөзү баардыгы адалат аткарылат деп мен толук ишене алабыз. Садыр Жапаровду колдойм, анткени ал кишинин ар бир вступлениясында жакшы сөздөр айтылып атат, анткени ал киши акыйкат, ак иштейт деп ойлойм. Анткени түрмөгө отурганда да ал киши ак кесилип кетти да. Келечекте ошо жакшы жашоону күтөбүз, жакшы жашоо. Элде токчулук болсо экен, элде калыстык болсо экен, бийлик менен эл жакын болуш керек деп ошону ойлойбуз биз.